Orozbek Japarovдун оң жагындагы адамдын аты Аман Ибраев. Ал Азамат Муканов. Анын аты Абакиров Нурбек Жолочуев. Эгерден бери дос болуп келдик, 20-25 жылдан бери доспуз. Инспектордон баштап мына бүгүнкү күндө ошо башкармасынын башчысы болуп. Бурмалап койгон да. Мына бийликке келгенде эле bir yılda auditor bola kaldı деп. Саламатсыздарбы? Темиров Live YouTube каналына жаңы кызмат алгандар менен Садыр Жапаровдун инисинин байланышы деген аталыштагы иликтөө материалы жарыяланды. Анда президенттин инисинин достору чоң кызматка дайындалып жатабы деген суроого жооп издешкен. Анткени Орозбек Жапаровдун оң жагындагы адамдын аты Аман Ибраев. Дагы бир адамды аныктай алдык. Ал Азамат Муканов. Анын аты Абакиров Нурбек Жолочуев. Бул иликтөөнүн изи менен биз дагы жогоруда аты аталган 3 чиновниктин иш ордуна барып келдик. Алардын өзүнөн бул материал боюнча комментарий жооп алганга аракет кылдык. Албетте таяктын эки учу, медалдын эки бети болгонсуңары алардын да жообу бар деп билдик. Иликтөөдө сөз болгондордун бири Карабалтадагы спирт заводдун директору экендиги айтылган. Биз азыр ушул Карабалтага директордун өзүнөн комментарий алганы келдик. Заводтун администрациясы жайгашкан имараттын астында турабыз. Азыр кирип өзү менен да сүйлөшүп суроолорубузга жооп алып көрөбүз. Здравствуйте. Здравствуйте. Салам алейкум. Здравствуйте. Он живет у нас, он в курсе, можно? Салам алейкум. Алатоо 24-тен. Аман тур. Кече күнү ушул Темиров Лайф деген YouTube канал иликтөө чыгарды. Өзүңүзгө да чалып жана айттык элек. Жооп алалы депчи. Сизди дос экенин, президент министринин досу экендигин айтып атат да. Анан деги эле бизге кызык чындык эле ушул кызматка келүүгө канчалык ал кишинин таасири болду. Анан сиз көчөдө жүрүп эле ушул жака келип достуктан пайдаланып директор болуп калдыңызбы же кандай деген суроо. Эми биринчиден айтып кетчү сөз бул деген достулугуман танбайм да. Илгертен бери эле дос болуп келдикбиз, 20-25 жылдан бери доспуз. Турмушта үйдөлдөйлөрдүн баары болду, анын баарын чогуу эле өткөрүп эле жакшылык жаманчылыктагы дос болуп жүргөнбүз. Эми мен буга чейин деле руководящий должностьтарда иштеп келгем. Мэриде иштеп келгем, ушу Бишкектикинде, Кыргыз Темир Жолунда иштеп келгем. Анан бияка деле кабинет министринин распоряжениеси менен дайындалгам. Эч андай тиешестери жок эле болчу. А карьераңыз өзү каяктан башталган негизи мындай? МЧСтен. МЧСтен. Меники менеджер. Экономическое образование. Кайсы жылдары баштагансыз ошондо ишиңизди? Мен деген тактап айтсам 2003 жылдары баштадым го дейм. Бул жерге качан келдиңиз? Бул жерге мен деген 21 жылы 7 октябрда келгем. Ошондон бери иштеп келетим. Буга чейин бул ишкана иштеп эле атканда же кандай эле? Сиз келгенге чейин? Жок, бул ишкана деген 2015 жылдан бери иштебей турган экен. Мен келген учурда дагы 1-2-3 жолу баягы иштетели деген аракеттер болуп турмага чейин, бирок иштебептир. Мен келген учурда деген заводдун карызы, зарплат боюнча айтып кетсем, 350 адамга карыз экен. Жумушчуларга карыз экен. Ошонун арасында иштегендер бар экен, уже жумушту таштап коюп иштебей кеткендер бар экен, бирок жалпы саны 350 киши экен. Предприятие простаивало 7 лет. Почти. С 15-го, даже с 14-го года простаивала. Вот, благодаря директору вот была запущена линия зерновая, стали работать на зерне. Долги, которые, когда пришел Аман Жумагулович, составляли 38 миллионов по зарплате и 22 миллиона по соцфонду. 60 миллионов. Убытки, которые наработало предприятие за эти простои, все были перекрыты. Прибылью 22 года 114 миллионов. 2022 жылдын жыйынтыгы менен 115 миллион сом киреше тапкан бул ишкана үстүбүздөгү жылы 2023 жылда кирешени 300 миллион сомго чейин көтөрөбүз деп турат. Белгилей кетүүчү дагы бир маселе бар. Спиртти өндүрүүгө президенттин жарлыгы менен былтыртан бери мамлекеттик монополия, мамлекеттик көзөмөл киргизилген болчу. Анын жыйынтыгы менен Кыргызстанда спиртти өндүрө турган жападан жалгыз ишкана ушул деп аныкталган. Бул мамлекетке же болбосо мындай артыкчылык мамлекетке эмне берет деген маселеге келе турган болсок, спирттин өндүрүшүн көзөмөлдөөгө мүмкүнчүлүк берет, акциздден түшкөн салыкты көбүрөөк чогултууга мүмкүнчүлүк берет. Объем данного предприятия, производительность данного предприятия в данный момент сокращается по спирту РВО.
6200 дал в сутки. На спирте люкс 4500-5000 дал в сутки. Декалитров, да. Ну, наверное, многим это непонятно. Это термин спиртовиков. Чтобы для людей было понятно, это 60 тонн в сутки и 50 тонн в сутки. Ишкана 2020 жылы 38 миллион сом чыгымга иштеген. 2021 жылы 41 миллион сом чыгым. 2022 жылы 114 миллион сом кирешеге чыккан. 141 киши иштеген ишкана кеңейип, жумуш орундарынын саны 261 адамга көбөйгөн. Социалдык фонд жана жумушчулар алдындагы карыздар жабылган. Мына директор айтып койбу, акыркы бир 14-чү жылдан бери иштебейт. 5 жыл кызматкерлер айлык алган жок. Ага. Айлык албай иштедик. Даже бу 19-дан жүргөндө дагычы 2 жылдай айлык албай иштедик да. Вообще келип атам жумушка. Бирок айлык алган жокпуз. Ошол айлыгызды полный сразу бир бергенде 5 жылдыкын бири алдыңыз беле. Ооба да. Жакшы болду. Эми ар кимдики ар кандай да. 400 миңден ашкардык. Жаңы кызмат алгандар менен Садыр Жапаровдун инисинин байланышы деген иликтөөдө салык кызматынын райондук башкармалыгынын башчысы Нурбек Абакировдун аты айтылып жатат. Президенттин иниси менен тааныштыгы бар экенин барганыбызда ал киши өзү деле таанган жок. Бирок кызматынан көтөрүлгөнгө таасири канчалык деген маселе чыгындыгында бизди да кызыктырды. YouTube'da сөз болгон 3 кишинин бирөөсү мамлекеттик салык кызматынын Свердлов райондук башкармалыгынын башчысы экендиги айтылды. Биз азыр ал кишинин өзүнөн өз оозунан жооп укканы комментарийин билгени келдик. Саламат бай. Пусат ба? Жа, иликтөө боюнча келдик элек. Канайсыздар. Бүгүн болсо мындайраак. Бербек жылуусат байке. Атай. Кечээ күнү жана Темиров Лайф каналынын иликтөөсү чыккан турбайбы? Анда ошол президенттин инисинин 3 досу деп, үчөөнүн бирөөсү сиз экенсиз. Бул боюнча негизи эле бул иликтөө боюнча кандай комментарий бересиз? Эми бул жигит ошо келип күтүп мага кире албай кетиптир. Андан кийин анан телефон менен байланышка чыкты. Телефонго байланышка чыгып ошо эң эле биринчи суроосу ошо болду. Ошо президенттин иниси Орозбек менен тааныштыгыңыз барбы деп. Анан ооба тааныштыгым бар. Жаш кезден бери таанышпыз деп жооп бердим. Андан тышкары ошо ушу должностко отурганга ошо кишинин кандайдыр бир себептери барбы дейт. Андай себептери жок ал кишинин. Себеп дегенде мен бул системада иштегениме 2009 жылдан бери иштеп келатам. Кайсыл жылдары, кайсыл кызматтарда иштедиңиз эле баардык тепкичти басып өттүм деп атасыз? Жумушумдун карьерасын ушактан баштагам. Ушу Свердлов районунда инспектор болуп иштегем. Биякта иштедим, Балыкчыда иштедим, инспектор болуп, Сокулукта иштегем, инспектор болуп, Октябрскийде иштедим, Октябрск салык кызматында. Аякта завсектор болуп иштедим. Завсектор болуп, салык кызматында болгон бөлүмдөрдүн баарын иштеп чыккам. Сиз өзүңүздүн да ишиңиздин жыйынтыгы катары эмнени айта аласыз? Бүгүнкү күндө ошо мен ошо башкармалыкты башчысы болуп келаткандан бери биздин көрсөткүчтөр абдан жакшы. Себеп дегенде жоопкерчилик чоң. Нурбек Абакиров жетектеп жаткан Свердлов райондук салык башкармалыгы ушул жылдын биринчи кварталында 1 миллиард 561 миллион 190 миң сом салык чогултту. Былтыркы жылдын ушул мезгилинде бул көрсөткүч 1 миллиард 33 миллион 330 миң сомду түзгөн. 2021 жылдын биринчи кварталында болсо 1 миллиард 170 миллион 786 миң чогулган. Абакиров бул кызматка былтыркы жылдын ортосунда келген. Ошондой эле видеодо милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун төрагасы Азамат Мукановдун аты айтылып, президенттин иниси менен болгон мамилесинин аркасында кызматка отурганы болгонгон. Ошондой эле ага 2 суроо бере албай калганын айткан. Ал суроолорду биз барып берип, жообун алдык. Эгер Муканов суроолорго жооп бергиси келсе, алар төмөндөгүдөй. Орозбек Жапаров сиздин досуңузбу? Президенттин бир тууган иниси менен тааныштыгыңыз сиздин карьераңыздын өсүүсүнө таасирин тийгизди? Кызматка досуңуз аркылуу келдиңизби деген суроо болот. Эми ал өздөрү деле бул мурда 1 жыл мурда мен кызматка дайындалганда август айында келгенде деле
şunday ile tarzdaki röportaj dayardagat. Anda dele oşun bayağı kişine burmalap koygunda. Birlikte gelgendele bir yılda ile auditor bola kaldı dep. Men jalpısından aytkanda oşu sistemada 23 yıldan beri oşu bir tarmakta, oşu regiondan baştagam. Аймактык башкармалыктан жөнөкөй специалисттен баштап, анан главный специалист болуп, анан ушундай-ушундай эмелерден өсүп келип, баягы бала кезимден студент болуп келип, ушул жерде иштеп баштагандан ушул деңгээлге чейин баягы ичтен чыккан баягы кадр десе болот да. Ичтен ушу өзүм жолум менен өзүм эле ушу баягы карьердик тепкичтик менен келип, айтпадым, региондон баштагам, региондон бияка чакырышты, бияктан карьерамды улантым, андан кийин ушу директор болдум, андан кийин ушу кызматка келип отурам да. Албетте, материал даярдалып жатканда экинчи тараптын жообун же пикирин билүү маанилүү. Жогоруда аттары айтылган аткаминерлердин бири материалдын авторуна суроолорго жооп берүү менен бирге эле кел ишимдин да жыйынтыгын көрсөтөйүн деген сунушун айткан экен. Бирок ал жерин кесип салыптыр деп бизге билдирди. Мындан улам биз дагы кесиптешибизге байланыштык. Атка минерлер айта албай калдык деген айрым суроолорду узатып көрүүгө аракет кылдык. Бирок ортомчусу жок. Өз ара аларга түз байланышка чыгуу ниетин билдирди. Урматтуу көрөрман, маселени талдап, жыйынтык, тыянак чыгаруу албетте сиздин эркиңиздеги иш. Биз болгону кененирээк маселенин экинчи өңүтүн дагы ачып бергенге аракет кылдык. Аманчылыкта көрүшөлү.